Мынакей, бизге Ватсер фирманын представители Бактыбек келди. Бизде бул розыгрыштан бери турат. Мынакей, биягы чогулдур брендированный, биягы Вассер. Эми мындай кылып атабыз: ушул раковинаны азыр ким биринчи биздин магазинге келсе, Вассерге подписка болсо, беребиз бекер. 7800 сом баасы. Кеттикпи? Бул бир. Экинчи, дагы бир чогулдур раковинаны комментарийдин арасынан, ушул видеонун, ушул эле видеого комментарийдин арасынан, бир видеодон азыр үч подарок болот. Бирөөсү биринчи келген, экинчиси комментарийдин арасында комментарий жазасыңар, короче, раковина кетти, 7800 сом. И үчүнчү подарок 100 литровый Аристон, э? Ооба. Короче, үчүнчү подарок 100 литровый Аристон болот. Ал болсо Вассердин подписчиктеринин арасынан болот. Мондай рандомно тандап туруп эле бере берет да. Так что азыр Вассердин аккаунтун отметка кылам. Мынакей, монда Аристон, монда Аристон, короче, подарокко кетет да, 100 литровыйчы. Бизде баасы 15 000 сомдон турат. 13 900 сом. Ушундайдын 13 980 да, тиги 100 литровый, э? 15 000 болуп калат. Все, Бактыбек. Ооба, кетти, байке. Кетти. Кетебиз. Болду, тандайсың, э? Ооба. Ушул азыркы аккаунтун отметка кылам. Подписка кылгыла. Подписка кыласыңар, Шанс бар. комментарий жазасыңар. Комментарий менен раковина утасыңар, подписка менен Аристон утасыңар. Азыр болсо биринчи келген, Каракол магазинге биринчи келген адамга бекер раковина. Келип туруп эле «Раковинам кана?» деш керек да, кирип келип эле кыйкырыш керек. Все, давайте, ассалам алейкум.